Туугандар, ассалому алейкум! Саламатсыздарбы, амансыздарбы? Биз Ордолу Ош шаарынан чыгып баратабыз. Тез кабар каналынын жамааты, коллективи, командасы. Бишкекке сапар тарттык адаттагыдай, туугандар. Бишкекти сагынып калдык эле. Бишкекке жөнөдүк. Бүгүн Жалал Абадта болобуз. Кечке Жалал Абадта болобуз. Бүгүн кечке Жалал Абадта иштейбиз, сатыла турган үйлөрдү көрсөтөбүз, жерлерди көрсөтөбүз. Жана Интер компаниясынын Жалал Абадта жасаган объектисин көрсөтөбүз. Дагы башка иштер бар, туугандар. Анан кечинде Жалал Абадтагы Байэл банясында болобуз. Баягы жинди баняда. Байэл банясында кечинде учурашсак деле болот. Кечинде чогуу эс алабыз. Анан эртең эртең менен ушул убакытта буюрса Бишкекке жөнөйбүз, Жалал Абадтан чыгып. Биздин 2 күндүк план ушундай Бишкекке жеткенге чейин. Эртең саар менен Жалал Абадтан чыксак, Кудай буюрса, Базар Коргондо съемка иштери бар, Ноокенде иштер бар, Майлуу Сууда иштер бар, Таш Көмүрдө иштер бар, Шамалды Сайда иштер бар. Кыскасы, жол ката съемка жасайбыз. Жакшы жакшы маалыматтарды сиздерге жеткирип турабыз. Бизге ак жол гана тилеп коюңуздар. Бизге ак жол гана тилеп коюңуздар, туугандар. Биз сиздердин дубаңыздарга муктажбыз. Ар дайым жолго, сапарга чыкканда сөзсүз түрдө баарыңыздардан бата сурайбыз. Бизге бата, тилек, дуба кылып коюңуздар. Ак жол тилеп. Алла Таалам бизге, биздин командага ак жол берсин. Жол кырсыгынан, башка кырсыктардан, күтүүсүз кырсыктардан өзү сактаган болсун. Жаман сөздөн, жаман көздөн, назардан өзү сактаган болсун. Жолубузду ачык кылсын, иштерибизге береке берсин. Элибизге, динибизге, мамлекетибизге пайдабыз тийсин. Дуба кылып коюңуздар, туугандар. Ошто өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бүгүн мына ишемби, аптанын ишембиси болду. Кечээ күн ачык болду эле, бирок бүгүн күн бүркөк болуп, кабагын салып турат. Балким, күн жаайт, жамгыр жаайт. Балким, түштөн кийин ачылып кетет. Аны бир гана жараткан Алла Таала билет. Убакыт көрсөтөт. Мына ошентип биз Оштон чыгып бара жаткан жагыбыз. Амин деңиздер. Амин деңиздер. Дуа кылыңыздар. Бизге алакан жайып, бата тилек кылып коюңуздар. Биз ошентип жолго чыктык. Кудай буюрса, эртең кечке, эртең түндө Бишкек шаарына кирип барсак, анан 10 күн Бишкекте, Чүйдө иштемекчибиз. Ал жактан жагымдуу маалыматтарды берип турабыз. Машина базарга да барабыз, бирок эртең эмес, кийинки машина базарда барабыз буюрса. Мал базарга барып калышыбыз мүмкүн. Башка жагымдуу маалыматтарды берип турабыз. Кыскасы, план көп, иш көп, тыным жок. Ушундай. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Алла Таалам баарыңыздарга ден соолук берсин. Ар дайым тынч аман болуңуздар. Биз жолго чыктык, туугандар. Эгерде сиздер Тез кабар каналынын телефон номурун издеп жаткан болсоңуздар, биз менен байланышып койсоңуздар болот. 0558 86 00 11, 0777 86 00 11 номерларына чалсаңыздар болот, туугандар. Көрүшкөнчө.